Запись. Эм, Давайте анда 31 суроодан баштай берели. Э? Бизде 31 суроону биз уже буга чейин чыгарганбыз, 92 болгон эле. Давайте анда 32 суроого өтөйүн. 32 суроонун туура жообу В 1,66. Эми эмнеге экенин көрсөтүп берейин, Мындай дейт. 3 ага иненин орточо бою 1,62. Бул деген эгер үчөөнүн боюну кошуп 3кө бөлүп койсо, анда 1,62 болот экен. Анда ошол 1 метр 62 сантиметрди эмне кылабыз? 3кө көбөйтүп коебуз. Чтобы ошол үчөө биригип, 3 ага ине биригип канча экенин билиш үчүн. 3 көбөйтүү 2 6, 3 6 18, 1 486 көңүл, агай. 3 1 3 анан 4. 486. 4 метр Демек 86 сантиметр. туура. Демек, ошол 3 агайыны биригип, эгер бардыгынын бойлорун кошо турган болсок, 4 метр 86 сантиметр болот экен. Анан айтып атат. Улуусу менен кичүүсүнүн бою 1,60. Эми улуусу менен кичүүсү деген экөө да. Ошон үчүн ошо Экөөң улуусу менен коштук келди го. кичүүсүнү орточосу 1,60 болсо 2 көбөйтөбүз да, экөө биригип канча экенин билиш үчүнчү. 0, 12 320 1 агай. көңүл, 3 метр 20 20 сантиметр. сантиметр. Кемитип койсоңор канча чыгат Кантенти экен? кой. 1,66 1 агай. метр 66 сантиметр. Демек, ортодогу баланын эмнеси бою 1,66 экен. Ошонто эле чыгардыңар беле? Агай, меники жоголуп калыптыр. Машалла. Эртең келсең кайта чыгарып берем анда. Мага Болду. Жакшы. Дальше. Кадырбек. Кийиниси? Жок. Ага, он эки. Эми сен мага жаздыңбы апаң номеринен? Болду. Сен кириптиң да ошо. Киреби деп. 33'tü кандай кылдың, Кадырбек? 33'tü короонун ичиндеги коёндордун тобу бар. Эгерде бардык коёндордун жашын кошкондо 36 жаш чыгат. 2 жылдан кийин бардык коёндордун тогу 60 жашка чыгышты. Короодо канча коён бар? Агай, муну мындайбы 36-ны 60-ка көбөйтүп анан 2 жылда канча күн болсо ошону кемитип коебуз. Жок. Мындай кыласыңар. Негизи мисалы мурда 36 жаш экен эле, азыр 2 жылдан кийин канчага чыгып атат? 60ка. 60. Анан 60тан 36-ны кемитип коеюн, туурабы? 24. Өзү 2 жылда 2 эле жашка чоңоюш керек да, туурабы? А булар 24 жашка чоңоюп кетип атат. Неге? Себеби бул жерде бир канча адам бар да, бир канча коён бар. Канчта коён бар? 12 давай. Туура. Буну эле 2ге бөлүп коет экенбиз. 12. 12 коён бар. Ошондо 12 коён ар бири 2 жаштан чоңойгондо, анда 60. 24 жаш кошулуп кетет да, общийгечи. Ошон үчүн туура жооп эмне экен? 12 экен. Же болбосо андан да оңою коёндор 36 экен, анан 60 экен. Суроо: 36 менен 60 экөө тең канчага бөлүнөт? 12. Андан башка вариант жок экен. Бул жакта варианттарды айтып атам. 12. Негизи 12ге бөлүнөт, 6га бөлүнөт, анан 2ге бөлүнөт десек болот. Бирок именно ошо эмне экен? 12ге бөлүнөт деген вариант бар экен. Демек 12 экен да.
Tushunibdi elemi? Kosmosda turadi. Men kosmosda жүрөм, kosmosda. Men de kosmosdan. Аркаңы фонду космос кылып койдум да. 34-нчү суроо кайсыл чыкты? 56. İştegen so'm kerak. 56. Өтө соңунан 56. Буну иштеген элек, а? 100 сом, 120 сом деп отуруп. Сонун. 35 кайсыл чыкты? Gısı. D ağay. G. D ağay 611 qo'shib 81 degan. D. Мына. Карагыла, мен силерге муну көрсөтөйүн. Мына. Ар бирине карап чыгалы. 608'di 11'ge koşsam 619. Tuğra. 896'ga 90'da koşsam 986. Tuğra. 611 koşu 80 691. Tuğra. 818 88 koşsak 916. Tuğra. 111'de 88'ge koşsak 199. Bu жерде tuğra eken. Анан бизде айтып атат, 19 61 деп эмне кылыш керек экен? Тетир Эгер жагына сиз көргөндө окшош. 19 саны жазылган картаны тескери бурсаңыз, сиз 61 санын көрөсүз дейт. Мен азыр мен силерге мынтип буруп берейин. Мына карагыла. Эми биз могул жерди карайык. Көрүнүп атабы? Ооба. Эми ушул кайсынысы туура экенин текшерип чыгалы. Мына карагыла. 619 барабар 11 кошуу 809. Бул туура эмес. Мына 906 барабар 88 koşu 818. Bu tuğra. 661 barabar 88 koşu 111. Bu kata. 986 barabar 06 koşu 968. 970 o bu daha kata eken. 169 barabar 08 koşu 119. Bu dağı kata eken. Tushunibdi elemi? Men bu dedim o. Ооба агай. Эми кайт жайга кайтарып коелук. Демек ошондо мына жооп туура экен, а? Эми силерге мынтип поворот кылдым. Эми силер ошо колуңардагы баракты эле уяка бияка аударып көрүп койсоңуз болот болчу. Түшүнүктүү элеби? Өтө сонун. Бул суроого жооп берем дегендер барбы? Агай мен айтайын. Минура. 4213. Неге 4213? Агай мен айтайын. Азыр о эме айтып калсын эми. Минура айтсын эми до конца. Азыр. Агай мен айтайын. Мээрим. Жұп сандарды кебі тәртібінде, оң жаққа тақсандарды өз тәртібінде жазды. Шонда оң жаққа тақсандарды өз тәртібінде болса, оң жақта 1, 2, 5, 7, 9 болады. Бұл жағында, сол жағында болса, 8, 6, 4, 2 болады. Шонда ортосындағы сандар да? 8, 6, 4, 2. Нал 1, 2, 3, 5, 7. 1, 3, 5, 7.
Şuna Карагыла. ортосунда Birinci jup sanдар кемүү тартибинде жайгашты мында, с большого на маленький, убывание болуп, кичинерип, анан так сандар кийин өсүү тартибинде жайгашты. Ошондо могул жерде 42-13 деген фрагмент бар экен. Туура жооп А. Туура эле. Түшүнүктүү элеби? Жуп сандарды чоңудан кичинесине карап жазып келип, анан так сандарды кичинеден чоңуга карай уласак, ошондо ортодо 42-13 деген фрагмент бар экен. Өтө сонун. Өтө сонун. Давайте дальше улайлы. Абдулбасит, жооп берчи буга. Кайсынысын туура кылдың? Гысы. Себеп? Бул дагы башка жооптор барбы? Ага, төлө кой. Б эмеспи? Б окшойт. Быбы? агай Д. Дыбы? Ага, гүле болот. Болса да. Мына дейт да. А, Д сүрөттөрүнүн кайсынысы эки бирдей квадраттын карталарды коюу менен алуу мүмкүн эмес дейт. Б агай. Б. Караңла, мынол боло алат мына. Мындай квадрат, анан мындай квадрат, туурабы? О, Б дагы боло алат агай. Мына Б мындай квадрат, Аркасынан да. мындай квадрат. В да агай. А? В Экен да агай. мындай В квадрат, прямоугольник болуп калат да. мындай квадрат. Болобу? Ай. Жок агай. Болот ушул. Болот. Мына болотпойбу мына квадрат болуп. Дагы болот экен да агай. Агай Г болот экен, а? Мына мынол мындай квадрат, Агай Г боло алат го. мындай квадрат, Д туурабы? Д боло Мынаны алат. карайбыз. Мындай квадрат, Ал жагы квадрат боло албай 3 болуп калат. мындай квадрат. А. Бирок ушулардын бирөөсүндө окшош квадраттар эмес. Бирөөсү чоңураак, бирөөсү кичинерээк экен. Кайсыл вариант? Д. Г. Г. Мына бул жерде экөө окшош эле. Бул жерде да экөө окшош эле. Бул жерде да экөө окшош эле. Бул жерде экөө окшош эле. Туура жооп Д. Карагыла. Себеби эгер бул квадратты мындай кылсак, туурабы? Ушунун мол жерине квадратты кайра коем десеңер, ал мындайынан бир аз мынтип чоңураак болуп кетиш керек. Мынол жагга караганда бунун биягы узунураак болуш керек, бунунчу диагоналы. Түшүнүктүү элеби? Мындай. Мисалы, могу мындай болуп турат да, туурабы? А бирөөсү мынтип турат. Эми могул жакка караганда буну мынандайынан аралык узагыраак болуш керек. Мынандай болуш керек эле. Көрдүңөрбү? Мына биягы сыртка чыгып турат, биягы дагы сыртка чыгып турат. И бунуку дагы мына бир аз мындай болуп сыртка чыгыш керек болчу да, мындай болуп. Ошондо гана экөө бирдей квадрат болот эле. А так, демек ушул боло албайт экен. Туура жооп Д. Түшүнүктүү элеби? Мынандай болуш керек эле менчи болгондой. Өтө сонун. Кайрадан. 8 Б. 37 түшүнүктүү элеби? Окей.
Карайбыз 38'di. Çağırгандар barбы? Жооп бере тургандар? Он эки болот, билесиң? Сумая, Агай, он эки эмеспи? Он эки болот. азыр туруп тургула, Сумая жооп берсин. Сумая, давай. Агай, агай, мен. Экиге көбөйтсөк 12. Ол болбой калды го, мындай сураса эле. Агай, мен Нуриза. болот. Б. Орточо жери 6 болот. Б 12 болот. 12. Б. Нуриза, себебин айтсаң? Агай, Б. Агай, мен болот. Агай. Кадырбек, Агай, мен давай. айтайынбы? Агай, мен. Ичине квадраттын Агай, 10 болот. 10. Азыр, Кадыр, 6. 1 мүнөт. Кадырбек айтып атат, Кадырбек. мен кичине квадрат агай 6 сантиметр болгондо ошондого. Анын мындай жазылбаган жагы 4 сантиметр болуш керек. 6 бирок эң орточо квадраты 6га 2-ни кошсоң 8. 8 сантиметр болгондон кийин ага 4 кошуп коебуз. Туура. Туура жооп 12 экен. Биринчиден карайык, Бизде айтып атат, эң кичинекей квадраттын капталынын узундугу 6. Демек, могу эң кичинекей биягы 6. Эгер бул жагы 6 болсо, бул жагы дагы 6 болушу керек, анткени бул квадрат. Анан могул жерден кичинекей жери 2 экен. Анда бунун калган жагы бул жерден бул жерге чейинки аралык эмне экен? 4 экен. 12. Демек, мына жерден мына жерге чейинки аралык эмне экен? 4 экен. Анан бунун бийиктиги 6, туурасы дагы 6 болду, мына 2 менен 4 биригип, анан бул жагы 6. Бир аз чоңураак орточо квадратты ала турган болсок, бул жерге чейин 6 болсо, бул жерге чейин 2 болсо, жалпы 8. 0,6, 0,2 менен кошо, Ошондо бул жагы 8, үстү дагы 8, 0 асты дагы 8. Ошондо могул жерден берге чейинки аралык мына 8 менен мына 4 биригип канча болот экен? 12 болот. Түшүнүктүү элеби? Сонун анда уланталы. Бизде мындай дейт. Электрондук саат. Азыр 1 мүнөт Азыр 1 мүнөт мен суроону окуйм биринчи. Электрондук саат 22:20 көрсөтүп турат. Канча убакыттан кийин саат ошол эле сандар топтомун көрсөтөт дейт. Эркайым. Агай, мен Агай, Гсы 10 saat 12 minut. Себебин айт. Себеби ошол сааттан кийин 22-ден 20 өткөн болот. Анда туура эмес. агай, мен Тур Кадырбек, башкалар да айтсын. Ды агай. Арет, агай, себебин айт. Агай 12 сааттан кийин дагы 12-ден 10-дон 20 өткөн болот. Туура эмес. Тур Кадырбек, тур башкаларга да шанс берели да. Мариям, сен кандай кылдың? Агай бир дысын көрсөтүңчү. Ал туура эмес, ошон үчүн көрсөтөт. Мына. Агай, мен Агай Бсы. Агай Гсы мынау 10-дон 20 өткөн ал неде? Короче, 2-ни бир бала койсо 10-дон 20 болот да. Агай Гсы.
Силерге подсказка берейин. 1 мүнөт. Ысы. Азыр бул жерде силер жөн гана варианттарды айтып атасыңар. Мен силерге чыгаруу жолун көрсөтөйүн. Көрсөтпөйүн, подсказка Чыгаруу берейин, жолун айтайын багай. Мындай дейт. Saat 22'den 20 болсо, бул жерде 2, 2, 2, 0 деген цифралар турат. Ушул эле цифралардын ордуну алмаштырышыңар керек. Чтобы башка бир саат чыгыш үчүн. Анан ошол саатка чейинки аралыкты сурап атат бизден. И 10 saat 2 minut. Алиязбек, бир мүнөт. Азыр силер вариант айтсаңар эле мен ооба деп койбойм да. Men экиде Алиязбек, чүнкү тур эки тургула, бир мүнөт. Бир мүнөт. Алиязбек, тур тургула, мен мындай эле кылайын. Азыр бир мүнөт гана, Алиязбек. Алиязбек, сүйлө. Агай, ondan 20 өткөн болсо, ошондо ого 4 саатты коссок, 2ден 20 өткөн болот да агай. 2 мүнөт менен коссок. Анан Анан ошондо алмаштыргыла деп турат го, 2-н бияка алып өтөбүз, 20-ны арак коюп коебуз, 22:00. туура. 22 ошо коюп коебуз агай. Мына, мол 22, 20 деп турабы? Ушул цифралардын ордун алмаштырып, мол 0 менен 2-ни бияка алып, 02, буну бияка алып, 22 кылсаңар, ушул эле цифралар бирок орду алмашкан. Карагыла. Канча убакыттан кийин саат ошол эле сандар топтомун дейт. Бул дегени ошол эле цифраларды көрсөтөт дейт. Просто эле эмне кылат? Ордуларын алмаштырып коет. Ошондо 22, 20 десе, цифралардын ордун алмаштырсаңар 02, 22 болот экен. Эми 22 деген 10 да. 10дон 2ге чейин 4 саат бар. 20 мүнөттөн 22 мүнөткө чейин 2 мүнөт бар. Демек туура жооп 4 саат 2 мүнөт. Түшүнүктүү элеби? Окей. Давайте анда 40-чы суроого өтөлү. Кыркынчы суроодо мындай дейт. Мырзабек ар күнү кутусунда калган момпосуйдун 20%ын жеди. Мындайча айтканда, бир күнү кутусуна ачат дагы, ичинде канча момпосуй болсо, ошонун 20%ын жеп коет. Экинчи күнү ачат, кутуда канча момпосуй болсо, анын 20%ын алып жеп коет. Ошентип отуруп, 2 күн өттү, анын аягында 16 момпосуй калды дейт. Анда башында, эң башта канча болчу дегенде, эми бул проценттерди биз мындай кылышыбыз керек да. Бизде мол 16 деген бул калып калганы да. Демек, бир күн келди, карады, 100% бар, анын 20%ын жеп койду, канча пайызы калат? 80%. Демек, ошол эртеси күнгө калган нерсе бул 80% дейт экенбиз. Экинчи күнү кечинде 16 момпосуй калып атпайбы, Демек, буну сан, пайыз деп туруп, пропорция түзөт экенбиз. Демек, 16 момпосуй калган, бул 80%. Эмнеге 80%? Анткени анын 20%ны жеп койгон, калганы 80%. Анда 100%ы канча болот дейбиз. Бул дегени жегенге чейин канча эле. Ал 20%ын жеп койду да, бирок ошол эрте менен канча болчу дегенди карайт экенбиз. Анан пайыздарды чыгарууда кайчылаш көбөйтөбүз, крест на крест умножаем. 1680 аралан 20 болот. 25. 1620. 20. Туура.
Эми карагыла, бул бирок биз азыр экинчи күнү кечинде 16го туурабы? Демек экинчи күнү эрте менен канча болчу экен? 20 болчу экен. А бирок бизде бул 2 күн кайталанган да. Демек буну биз дагы не кылышыбыз керек? 2 жолу 25 аткарышыбыз керек. А, Экинчи күнү эрте менен азыр. Экинчи күнү эрте менен 20 болгон болсо, бул биринчи күндөн калганы 20 экен да. Демек биринчи күнү 25 болот. 20 калыптыр, бул 80%. Анан 100%ы x деп алабыз. Кайра эле пропорция кылабыз. X көбөйтүү 80, 20 көбөйтүү 100. 2000, 80x барабар 2000. 2000, 20 bölsem 25. 5. 2000'di 80'e bölsө 25. 25. Demek en Men başında bu. kança momposu bolчу экен? 25. 25 oldu. Akırın ne tövbe 25. 25. Şimdi tutacak 25. Düşünüp tölebi. Abdülbek. O eğer de lişne söyleyeyim deseniz öz altınca mikrofonu öşürüp koy öyle söylüyor gele. Ha? Özür sülerek mi? Özüne söylüyor gele. Temaga teşhis yok söylüyorlar boldu tofayt. Ulan tövreli. Mınday deyip. Tek burçlukta жактар сантиметрдин бүтүн саны менен көрсөтүлөт. Жана бир жагы экинчисинен 3 эсе кичине. Бул тик бурчтуктун периметри эмнеге барабар болушу мүмкүн дейт. Жооп берем дегендер барбы? 80 bagay. Эркайым, себеби? Tek burçluktun jактары сантиметр. Эгерде 3 эсе тик бурчтуктардын жактары сантиметр бүтүн саны менен көрсөтүлгөн жана бир жагы 3 эсе кичине дейт. Бир жагынан 3 эсе кичине экен. Бул тик бурчтуктун периметри эмнеге барабар болушу мүмкүн? Эгер бир жагынан кичине болгондо Суроону эле кайра окуп койтасың го. агай мен мурда күн чыгарган элем, чыгарган жооптун эсинен чыгып калыптыр да. Окей. Ana uzunluğu 3 есе чоң да. Ötös. Анан 180 bolsa 18, 180 santimetre bolot. Kan bilbeyim. Агай 80 болса, бул 80. Минура себеп? Себеби баягы тик бурчтуктун кичине жагы А болот. А деп алабыз. Кийин A деп алабыз. кийин чоң жагыны 3А болот. Туура. Boldu men түшүндүм. Анда бияғы A болсо бияғы дагы A болот, бияғы 3A болсо бияғы да 3A болот. Кийин периметрин Ayt koyun. Агай Айтör Минура. Ya 60 boldu. Минура. экини эки көбөйтүү Бар жоғын эле кошо эле коелу, бар жоғун кыйналбай эле. 3A Бардыгы- кошу A кошу 3A кошу A. 8А чыгат. 8А чыгат. Эми, мен буну мындай түшүндүрүп берейин, Men Карагыла. Демек, бизде айтып атат, тик бурчтуктун бир жагы 3 эсе кичине, значит бир жагы, калган бир жагы 3 эсе чоң. Анда биз кичине жагыны A деп алдык, Анан чоң жагы 3A болду, анткени 3 эсе чоң.
Yani kichine jagı 3 есе kichine, çoğun jagı 3 есе çoğun dedik. Anan karama karşı jaktары bul jagı A bolsa bul jagına A dedik. 3A menen 3A dedik. Anan bardык жактарını koşsok 8A çıgat eken. Bul degeni perimetri 8'ge bölünüş gerek degeni eken. Анда варианттардын арасынан карайбыз дагы. Туура жооп катарында. Ооба. 80 дегенди карайт экенбиз. Түшүнүктүү элеби? Tamam. Ага, экинчи өзү түшүнүргөн. Бысы. Агай Iya. бус. Сонун, сонун. Men түшүндүрөйүн ага ишти. Мен айтайын. Агай бусы. Мен айтайын агай. Азыр. 18 Мен айтайын. Азыр бир мүнөт мен өзүм өчүрүп эле бири-биринен сурап алсам анткени ызчы болуп кетти. Анан могул жерде кээ бир окуучулар вообще эле сүйлөбөй эле атат могул жерде мисалы. Даниэль. Даниэль. Саида. Телефонго кирип коюп эле отурат окшойт э? Марем. Агай, мен бул суроого жакшына түшүнгөн жок элем. Макул. Агай, мен очо деле түшүнгөн жокмун. Окей. Кол көтөргөндөн сурайлы. Арет. Арет микрофон жандырып алып сүйлөр. Микрофон жанган жок. Агай биринчиsidеги 7, экинчисидеги 7 менен 9, Туруп. 16. Демек могул жер экөө тең, могул жерге тийип 14 очко болгондо, демек могул ак жерге тийгенде 7 деген упай берилет экен. Анан дальше? Ортосу 9, үстү 7. Демек бул жерде 7 болсо, бул жер 9, анткени экөө биригип 16 упай. Сонун Үчүнчүсү 9 агай. 9 менен 9 болсо, канча упай берилет? 18. Туура жооп 18 экен. Түшүнүктүү элеби? 42 кайсы болду? 42 Б болду. 43 дагы Б болду. Ага, мен 4 иштейин ага. 44 мен айтайын. Мен айтайын ага 44. Алиасбек, айтчы, Алиасбек, кайсыл жооп туура болду? Ага, мына сааттымда буруп карасаң туура ответ чыгат да. Кайсынысы туура жооп? Туура жооп В ага, же буруп карасаң. Туура эмес. Агай Г агай. Агай, 6. Мээрим Г агай. себеби? Мен дагы рандом айтып берем дейт. Ошо Гыда агай, рандом болуп атат да. Карагыла, Ада. мен буну бир аз түшүндүрөйүн. Түшүндүрүм. Мына. Мындай дейт, күзгүнүн каршысында дубалда саат илинип турат. Азыр алардын чагылышы оң жактагы сүрөттөгүдөй көрүнөт. Могул сүрөт, бул чагылышы экен, түшүнүктүүбү? Өзү эмес.
Ал 10 мүнөттөн мурун кандай көрүнгөн? Значит, 10 мүнөт мурда чагылышы кандай көрүнгөн? Эми негизи карайбыз. Негизи мүнөт аркага кеткенде эмне болуш керек? Аркага кетиш керек, туурабы, стрелка? Саат Бирок 6-га. аркага кеткенде күзгүдө эмне болуп көрүнөт деген маселе болот экен. Азыр мен бунун чыныгысын көрсөтөйүн силерге. Эгер бул күзгүдөгү көрүнүшү болсо, анда могул кичинени бул жагына каратып коебуз. А бул чоңду бул жагына каратып коебуз. Демек, мону бияка каратсаңар бул мындай, анан мындай болот экен. Демек, бунун чыныгы сааты ушул экен. Эми чыныгы сааты ушул болсо, бул саат канча болгон болот? 11 11 Агай, Birden 24 gün. birden 10'dan 15 2 10'dan 15 ötkөн, 10'dan. Birge жетелек. birden 55 ötkün mu? birden Азыр 40 тургула. Birden 53. Азыр. Мына. Ошондо мындай деп атат. Азыр эгер бунун чыныгысын ала турган болсок, 10'dan 15 өткөн болуп атат. Күзгүдө күзгүдөгү чагылганы, а могу кызыл сызганын бул чыныгысы. 10 мүнөт мурда эмне болот бул? 10 мүнөт мурда 10'dan 5 өткөн болот, Демек, чыныгысы 10'dan 5 өттү. Эми ушул 10'dan 5 өткөн саат күзгүдө кандай болуп көрүнөт деген нерсе экен да. 10'dan 5 өтсө чыныгысында күзгүдө кандай болуп көрүнөт? Агай, Туура, Ды болуп дысыдай болуп көрүнөт. Ды. бияга чабылып, сол жага чабылып көрүнөт да, оң жак. Мисалы, күзгүгө оң колуңду көтөрүп карасаң күзгүдө, ал наракта туруп сол колуң көтөргөндөй болот го. Ошол сыяктуу да мына. Бул жакта оң жагы көтөрүлүп турат до конца, а бул жакта сол жагы. Бул жакта сол жагы до конца барбай турат, а бул жакта оң жагы ошондой болуп турат. Себеби бул күзгүдө чагылдырылганы экен. Туура жооп Д. Түшүнүктүү элеби? Ооба. Окей. Окей. Кырк бешинчи суроода мындай дейт. Биринчи велосипедчи 1 саатта 8 километр жол басып өттү. Кадырбек, эгер сүйлөбөсөң, микрофонуңду өчүрүп тура берсең болот, сүйлөгөндө кайра жандырып алып сүйлөй бересиң. Биринчи велосипедчи 1 саатта 8 километр жол басып өтсө, экинчиси 14 километр дейт. Бир күнү алар бири-бирине 110 километр алыкты жайгашкан пункттардан бири-бирин көздөй бес алышты. Экинчи велосипедчи жолукканга чейин канча жол жүрдү дейт да. Бизде мындай деген нерсе бар. Эгерде мындай жол кылабыз. Жана бул жерде велосипедчини эки велосипедчен бири-бирине карай кетип атат. Анан биз айтат экенбиз. Бунун ылдамдыгы 8 километр саат. Ал эми бул 14 километр саат. Эгерде эки адам бири-бирине көздөй келсе, алар барган сайын батыраак бири-бирине жакындайт. Ошон үчүн алардын ылдамдыктарын кошуп коет экенбиз. 20 ал 22.
Demek ökö biri-birine 22 kilometr saat ылдамдыкта жакындап келатат. Канча саатта бири-бириге жетет? 70. 5 saatte. 55 Себеби ay. аралыгы 110'du 22'ye bölsem 55. 70 kilometre. 110'du 110'du 22'ye bölsem 55. 22'ge bölsөңөр 5. 5 saat var. Demek bul ökö biri-birine hazır bir minut. Bir minut. Bul ököü biri-birine 5 saatta jet etken. Ошондо 5'ti 8'ge көйүтсөңөр бул жерде 40 километр жүрөткен. Ал эми 14'tü 5'ge көйүтсөңөр 70 километр жүрүп, экөө биригип 110 километрди жүрүп коёткен. Ошондо биринчи велосипедчен 40 километр, экинчи велосипедчен 70 километр жол жүрөткен. Туура жооп. 70. 70 kilometre. 70 kilometre. Albatta, tуура жооп В. Түшүнүктүүбү? Ооба. Өткөрө берейин, 46. Ага, 5 сүрөттүн кайсынысында ак аймак боз аймактан көбүрөөк? D агай D. Карай, мен Ошондо азыр эми анчалык сүйлөй бербегиле, эле, азыр токтогула. Токтогула. Агай звукка Мына. чык. Мынау менен бул экөө окшош. Бул экөө да окшош. Демек, эки кара, эки ак, бул жарымы ак, жарымы кара. Буну мындай кылып бөлсөк. Бул экөө окшош, бул экөө окшош, бул экөө окшош, бул экөө окшош. Бунун дагы жарымы. 1-1, 1-1. Жарымы. Эми, эгерде буну мындай кылсак, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Жалпы 8 бөлүк бар. Анын 1, 2, 3, 4, 5, 6-сы. Мындайча айтканда 8'ден 6'сы ак. Муну карайбыз. Мындай кылабыз буну дагы. И мындай кылабыз. И мындай кылабыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Бул жакта да жалпы 8 бар. 1, 2, 3, 4. Анын 4-өсү ак. Демек, туура жооп Д экен. Д'ны эгерде бирдей бөлүктөргө бөлсөк, 8 бөлүктүн 6'сы ак болот экен, 8'ден 6'сы. Демек, туура жооп Д. Түшүнүктүү элеби? Түшүнүктүү эле. Агай мен айтайын. Агай кийинкисин мен айтайын. Мен айтайын дегениңерди мен көрүп жетишпей калдым. Агай мен айтайын. Эркайым, Кийинки вариант В'сы болот. Туура жооп. жетиби? Ооба. Төмөндөгү диаграммада бир класстын окуучуларынын сүйгөн китептеринин түрлөрү боюнча маалымат көрсөтүлөт. Канча окуучунун бирден көп сүйүктүү китеби бар дегенде, Агай 6 болот. 5. агай. бул, 8 агай. бул, анан Агай бул. Ортодогу 1. ошол тегеректердин арасынан сүйгөн кесиптери 7 болсо, бардыгын кошсо 7 болот. Туура. Бирден көп деген ошол тегеректердин айланалардын ортосунда кесилишинде турган точкалар жалпы 7 экен. Туура жооп 7 экен. Могу тоголоктонгон ишин карасаңар 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Жалпы 7 адам экен. Жалпы 7 адамдын бирден көп эмнеси бар экен, сүйгөн китеби бар экен.
Sүйүктүү китеби. Өткөр эле. Карайбыз. 48-ci surada мындай дейт. Азыр мен сурам. Жок. Периметри 48 сантиметр болгон квадрат бир кесүү менен 2 бирдей бөлүккө бөлүнөт. Алар сүрөттө көрсөтүлгөндөй тик бурчтук жасоо үчүн бириктирилет. Бул тик бурчтуктун периметри канчага барабар? 60. Бир көрөйүн, Периметр 48 болсо квадраттын 48'ди 4кө бөлө турган болсок, эмне болот? 12. 12. 12. 12, 24. 12, 12, 12. 12. 12. Агай, нарық Эми, карагыла. Ошондо үстү 12 болсо, мына жанында 12 болдубу? Аны мындай 6 кылып не кылып алдык, ажыратып алдык. Ошондо бул жер 12, бул жер 6, 12, 6, 12, 6, 12 экен. Анан бул тик бурчтуктун периметри дегенде ортодогу линияны биз карабайт экенбиз. Бул жагына карайбыз. 24, бул жагы 6, бул жагы 24, бул жагы 6. Демек 24 кошу 6, кошу 24 кошу 6. 30 жалпы 60 сантиметр. Düşünüp deleu? Ой. Сонун. Анда уланталы. Мен де чыгарып берейин, эгер түшүнбөй калган жериңер болсо сурайсыңар, Бир аз күтө туруңлар. Шаардын 351 жашоочусунун автоунаасы, мотоцикли же экөө тең бар. Мындайча айтканда, же автоунаа бар, же мотоцикл бар, же экөө тең бар. 3 вариантта да. Анан айтып атат, 331 жашоочу автоунаага, 45 жашоочу мотоциклге ээ. Эми кошолу. Ошондо 331 адамда автоунаа бар, анан 45 адамда мотоцикл бар, Кошо турган болсок, 376. Эми мотоциклга ээ болсо дейт, мотоциклга ээ болбогон канча автоунаа ээси бар дейт. Эми мындай 25. карасаңар, азыр. Карай турган болсок, бизде айтып атат. 131. Кем өтөбүз? Автоунаа менен мотоцикл алгандарды, унаасы барларды кошсок 376 болуп кетип атпайбы, туурабы? А негизи анча адам жок да. Өзү болгону 351 эле адам бар да. А экөөнү кошконубузда эмне болуп кетип атат? 376. Анткени кээ бир адамдар могул автоунаасы барлардын ичинде дагы жүрөт. Могул мотоциклы барлардын да ичинде жүрөт. Эки жакта тең жүрөт да адамдарчы. Ошон үчүн 376дан чыныгы калктын санын кемитип салсак, анда эмне экен? 25. Бул дегени 25 адамда мотоциклы дагы бар, и ошол эле учурда автоунаасы дагы бар болот экен. Биз мындайларды чыгарыш үчүн Вендин диаграммасы деген нерсени өткөнбүз 5-класста, Эгер бул автоунаа, а бул мотоцикл болсо, анан ошондо могул жерде 25 адамда экөө тең бар. Ортого 25 адамды жазабыз.
Анан автоунаасы бар 331 адам бар беле? Ошондон 25'ti алып салсак, анда 306. Бул дегени 306 адамда жалаң гана автоунаасы бар. Ал эми могул 25 адамда автоунаасы дагы, мотоцикли дагы бар. Эми мотоциклы бар негизи жалпы 45 адам болчу. Анын 25'inde автоунаасы дагы бар, калган 20'сында жалаң гана мотоциклы бар. Ошондо 306-ны 25'ке кошобуз 331. Ага 20'ны кошобуз 351. Жалпы бардык жашоочулардын эмнеси чыкты? Саны чыкты. Эми бизде эмнени сурап атат? Мотоциклга ээ болбогон канча автоунаа ээси бар? Бул дегени канча адамда жалаң гана автоунаасы гана бар деген мааниде. 306. Туура жооп 306 экен. 306. Ha, dünyadan Түшүнүктүү элеби? Ооба. Ооба. Сонун. Ага, bunu başkaça yankı çıkarsa olacağım ga. Кантип? Ага, mına suratta kalsa, şunca çıkarsa. Болот. Кээ бирлер могул тоголоктун ордуга таблица катарында кылып чыгарышат. Бирок эми мен андай кылып эч чыгарбадым. Мен үчүн мондай Вендин диаграммасы тоголок кылып койгон оңойдой сезилет балким. Bak bitti şunu. Тур. Дальше чыгаралы да эми бир аз калды го дагы. Kaçta kaldı? Daha 72'ye çeyin. Дагы жык. суроо бар. 22 soru var dağın. Дагы бир аз өтөлү, андан кийин калган суроолорду болбосо кийинки сабакка калтырабыз. 6. gün. Keyingisini ben atayım. Buyur. Карайбыз. Yükseldi. O gün 3. gün. Kız ağay, kız. Белгилүүдө мындай дейт. Evet. Сыянын чоң тактары белгилүү бир айдын календардык барагынын көпчүлүгүн камтыйт. Ушул айда 25-күнү жуманын кайсыл күнү? Мындай эле деген нерсе бар. Мисалы бүгүн дүйшөмбү болсо, кайра 7 күндөн кийин дүйшөмбү, кайра 7 күндөн кийин дүйшөмбү. Биз могу көрүнгөнү эле алайык да. Бүгүн 2-си болсо 7 күндөн кийин 9-у, дагы 7 күндөн кийин 16-сы, дагы 7 күндөн кийин 23-ү. Анда 24-ү, 25-и. Демек, суббота күнгө түшкүлө экен. Түшүнүктүү элеби? Ötközer. Окей. Okey. Могу мурдагы сабакта өттү окшойт эле, могу кекс бышыргандарда. Ötkom. Ооба. Ay yengesi olsa. Kvadrat. Могу туура жооп канча болду бул? 3. 3. 3. 3. Ağay keyingisini ben atayım. Ay yengesi de. Vız ağay, vı. Азыр эмне дейт экен көргүлчү. Ay yengesi de. Квадратта азбемин. Квадратта 1-9-га чейинки сандарды көрүүгө болот. Сан жылдыздан баштап сызыкты ээрчип өтүп жатканда сызык боюнча сандарды жазуу менен түзүлөт. Мисалы көрсөтүлгөн сап 42685 болсо, биринчи 42 дегени бул 4, 2685 деп туруп мынтип келет экен. Эми төмөнкү сандардын кайсынысы эң чоң санды билдирет? Бул 1ден башталып атат. Бул 9-дан башталып атат. Бул 2-ден башталып атат. Бул 6-дан башталып атат. Бул
9'dan башталып атат. Демек, же Б, же Д. Оларды алып сала берели. Сегиз агай. 9 мынчы. Bir. Мана, Ағай, Майерда жылдыз канча мынау? 9 бу? Майерчи? Сегиз. Майерчи? 6. 1. Майер? Beş. 5. Майер? Bir. Мынер 9 кен. Мынер? Sekiz. Beş. Sekiz. Beş. Dört. 6 Beş. Bir. D ağaya onu kim bilmedi. Barda öyle Okey. 52-ci D ken. Ağay kimisi 55'te çeyin etkeder kanalın kuzetken. 53'te уже 6 болчу, э? Сегизден 54'te 2 болчу, э? 1 минут. Мирлан пиццаны 4 бирдей бөлүккө бөлөт. Андан керек кийин ак сиздин. 1 бөлүктү 3 бирдей бөлүккө бөлөт. Мирлан пиццанын канча бирдей бөлүктөргө бөлдү? Ay pizzanı sizin an 4'e bölün. An 4'ten 3'e bölün. Пиццаны Şu сыздын ne? 4'kө бөлдүм. Her bir bölükte 3'te Karaç her birge biteden sızsanız. Bir. İki. 3'tü 4'e koyuyorsun hem 3 gol parsın bu böyle. Jeti daha. Жетиби? Ha 12. 3'tü 4'e koyuyorsun 12. 12 Nağay экен 4'e да. bölün birinci keyin 13 goldun an 12. Түшүнүктүү элеби? Биринчи кызыл менен 4'кө бөлдүм, кийин көк менен ар бирин дагы 3'кө бөлүп чыктым. Өткөндө ушинтип биз агайлар менен торт жегенде ушинтип кескенбиз. Себеби ал жерде 10 адам экенбиз. Бирок мен 10 адамга бөлүп кесейин десем, 10 адамга бөлүш кыйын экен да. Ошон үчүн ошо 4'кө бөлүп туруп 3-3кө бөлгөндө 12 адамга бөлүнүп, анан экөөсү калып калды. Ağay 56 menen 66 ortasındalar başka ekan. Мына. Ушул суроону окуучулар эч кандай чыгара албай эле, кыйналып эле суроонун текстинин узундугун көргөндө, жүрөктөрү чыгып кетишет. Мен силерге муну оңой форматта көрсөтөйүн, бир аз тыңдап окуп тургула. Дарыянын эки жээгинде бири-бирине карама-каршы 2 пальма бар. Мен негизи эле сүрөт менен жакшыраак түшүндүрөбүз, Бул деген мындай. Бул жерде бир пальма бар экен. Анан бул жерде дагы бир Дара. пальма бар экен. Arak. Bilmem, çoğunluk çeşit керек ошол негизи. Сууну мындай эле түзүп мындай эле кыла алалы, Dara. Бул жерде бир пальма, бул жерде дагы бир пальма. Эми карайбыз дальше. Birinin бийиктиги 20, экинчинин бийиктиги 30. Монун бийиктиги 20, bunun бийиктиги 30 экен. Эки карама-каршы пальмалардын арасындагы аралык 50 экен. Бул жер 50 экен. Микрофонуңарды өчүрүп койгула, ырдабай. Aynur'da. Эми карайбыз. Демек, бирөөсү 20, бирөөсү 30 экен. Пальмалардын узундугу, аралыгы 50 метр экен. Ар бир пальма дарагынын башында бир чымчык
konup турат. Palma darактарынын арасында дарыянын бетинде балык пайда болду. Дарыянын ичинен балык чыкты дейт, э? Эки чымчык тең бирдей ылдамдыкта балыкка учуп, бир убакта балыкка чейин жетишти. Бирок карагыла. Бирөөнүн бийиктиги 20, бирөөнүн бийиктиги 30 болсо, логикага таянсак, 20 метрден тезирээк түшүп келет да, туурабы? Ооба. Ошондо 30 чыгат. Бирок алар эмне болуп атат? Бирдей келип атат. Бул дегени 20 метрден тез түшүп келет, ошон үчүн андан бир аз алысыраак болуш керек, э? А 30 метрден секин түшөт, ошого жакыныраак болуш керек. Чтобы экөө бирдей келе тургандай болуш үчүн. Демек, балык где-то ушул жерлерде чыгыптыр да. Анан биз муну мындай кылабыз, карагыла. Бул жерден чымчык мындай келет, опа. Анан бул жерден мындай келет, опа. Агай Анан 25 айтып атат. метрден келген. Агай 30 кеткен. Балык бийик пальманын түбүнөн канча метр алыстыкта? Бунун оңой жолу мындай. Карагыла. Бунун бийиктиги канча? 20. 20. Анда бул жагы 30 болуш керек. А бунун бийиктиги канча? 30. 20. Анда биягы не болуш керек? 20 болуш керек. Демек, бийиктиги 20 болсо, биягы узунураак болуп 30 болуш керек. А эгер бийиктиги 30 болсо, узун болуп, анда биягы 20 болуш керек деп коет экенбиз. Анан бизде айтып атат, балык бийик пальманын түбүнөн канча алыстыкта? Бийик деген бул 30 да, туурабы? Бул жерден канча алыстыкта экен? 20. Демек, 20. туура жооп канча экен? 20. 20. Алысы 20. 20. Болду. Давайте Агай өзүңөр ушу. кийинкиси 20. Жок, буну тек кое берели. Алло. Биз буну тек кое берели. Кийинки суроолорду давайте ушуга окшогон дарыянын жээги дегенди чыгаралы, анан сабакты бүтүрөлү. Алло. 66-ны чыгаргылачы. 25. Багай? Конечно. Ким ешкандайма, Агай 25 экен да. Бирөөсү 35, бирөөсү 25 болсо, Баягыдан эле 25-тен 5 санга көп да. биягыдан 35, биягыдан не кылып коет экенбиз? 25. Чтобы экөө не болуш үчүн? Бирдей келиш Бирдей үчүн. бар. Бирдей келиш үчүн. Ошондо Демек, бийик пальмадан 25 аралыкта болот экен деп коебуз да. Оңой эле экен да бул сурооганда, э? Агай Түшүнүктүү элеби? Ооба. Эми, 56 кайсы болду? 56-ны биз чыгардыкпы? 56 А болду. 20. 56 А болду. 66 дагы А болду. Болду, анда эмесе калган суроолорду дагы эме кылып койгула. Калганын буюрса кийинки сабакта көрөбүз. Кандай? Агай 50. Бита. Канчаны? 50 менен 51. 50 менен 51? Ооба. Муналардыбы? Кайра көрсөтүп коеюнбу? Жок. Түшүндүм, бирок мен вариантын белгилей кеттим. Болду. 50 Г, 51 В. Агай. Агай 68 көрсөтүп коесуң. 68? Агай баарын эле группага таштап салбайсызбы? Азыр мен 68-ди көрсөтөйүн, анан калганын кийинки сабакта көрсөтөйүн. Карагыла, 1 мүнөт. Алло. Өлчөөчү лентасы цилиндрдин айланасында оролот дейт.
Суроо белгиси менен көрсөтүлгөн жерде кайсы номер болушу керек? Мындай кыласыңар. Агай мен Ошол суроо белгисинин тушу мол жери канча? 6. Бул жери канча? 27. Ошондо бир айланганда канча кошулуптур үстүнө? 1 1 1. Мындай 1 1 1. 21. 6дан 27 болуш үчүн. 21 агай 21 21 21. Демек 21 кошулса 27. Ал 27-ге дагы 21-ди кошобуз. 48. 8. Демек мол жер 48. Анан onun üstüne daha ne oldu? 9 агай. 51. 69. Ay 69 değil. Osuna cevap 69. 69 agay. Agay. Vallahi şimdi. Сонун бу? Макул анда. Калгандарды өзүңөр карап чыгара бересиңер. Анан